İpotekalı kuyulardın kuruluşuna koldonulup jatkan materialdar menen jarandardın taanışuusuna mümkünçülük tüzüldü. Mamlekettik ipotekalı kampanyanın kengsesinde atayın stent uyuşturulup, ağa armatura kıştan baştap elektr çuvalgılarının ülgülörünü çeyin koyulgan. Bul yerde ошол биздин үйлөрдүн электр өткөрүүчү зымдар, андан сырткары бул жерде мына мисалы арматуралар, булардын баары ушул атайын текшерүүдөн өтөт. Мондай образецтер алып, ушул бардык образецтер биздин курулуш иштеринде колдонуп жатат. Ал эми бул базалит, биз көп кабат үйлөрдүн курулушунда сөзсүз түрдө ушул базалит менен сыртын жылуулап, андан кийин анан мондай тыкышы деген эми бар, ушуну менен сырттан обшивка болуп атат. Бул базалит дагы, бул ТКШ да Кыргызстандан чыгат. Мамлекеттик ипотекалык компанияга кеп-кеңеш алуу үчүн келген жарандар ипотекалык үйлөрдү курууда колдонулуп жаткан курулуш материалдары менен дагы таанышса болот. Мисалы, бул ошол салынып жаткан үйлөргө коюлуп жаткан эшиктин үлгүсү. Бул сырткы эшик броньдолгон. Эшиктен киргенде эле чекесине бүтө баштаган батирлер мына ушундай көрүнүштө. Бул Маликов 91 дарегиндеги 3 бөлмөлүү батир, жалпы аянты 80 чарчы метрден ашат. Бул жака мына ушул эмеректерди үлгү катары гана жайгаштырып коюшкан. Башка батирлерди дагы мына ушундай абалга келтирүүгө азыр аракет жүрүп жаткан кез. Ал эми сыртта башка блоктордун курулушу кызуу жүрүүдө. Beşjüzdön aşık jumuşçu eki nöbet menen iştöödö. Biri armatura baylo menen alektense, ekinci top beton işlerin bütürüüdö. Oşol ele maalda obyektin sırtın jasap jatkandardı dagı görüügö bolot. Azırkı wakta mınaki jerdin astından 9 metre 60 santimetreden çıkkan bir de iki uruven padval var. Birinci uruven padval, ekinci uruven padval. Kırgızça aytkanda birinci etajı, ekinci etajı. Azır ekinci etajının padvalının istenasının armaturası baylanıp atat. Бул байланып бүтөр байлап аткан маалда мына мен өзүм лично өзүм келип карап мастерлерибиз менен авторский надзор, технадзорлор менен чогуу чыгып карап, текшерип, алар уруксат бергенде анан бетон ишин жасайбыз. Курулуштун сапаты ар дайым көзөмөлдө. Арматуралар жыш коюлууда, объект 9 балдык жер титирөөгө туруштук берет. Арматурасы жыш, бетону дагы ошого жараша жыш болот. Узундан кеткен стена, туурасынан кеткен стеналардын бардыгы армированный. O жердин астынан 7-7.5-7.70 метрден чыгат. Байланып аткан каркастардын арасында коюла турган пространственный каркас деп коет. Бул дагы ушундай байланып даярдатып турат, себеби кечигип калышат. Мынакей бүт Россияныкы, мына Кахамуттар менен байланып турат. Көтөрүп алып барып эле тигил жерге коюп коюшат. Курулуш иштерине өлкөдөн чыгарылган дагы, сырттан алынган дагы материалдар колдонулууда. Ар биринин шайкештик сертификаты менен мамлекеттик ипотекалык компаниянын кеңсесинен тааныша аласыз. Ламинат Россияныкы, агалган отделочный материалдар мынакы. Калганын бардыгы өзүбүздүн жергиликтүү материалдар. Шпаклёвкалар, клей, кафелдин клейлери, шпаклёвкалар, ротбанттар биздин өзүбүздө Кыргызстандан чыккан. Кирпичтер өзүбүздүкү, газоблоктор өзүбүздүкү. Өзүбүздүн ата мекендик өндүрүштүлөр чыгарып атат. Уштапта мурас комплексинде насостук станциянын курулушу жүрүп, түтүктөр тартылууда. 4 насос коюлат. Буга катар үйлөрдү жылуулук менен камсыздай турган отканада да салына баштады. Мына мен аркамда турган объект котельный. Бул жерде 4 Турциядан алып келинген котел коюлат. Газовый котел коюлат. Бул эме менен тиги тесттер менен туташпайт. Бул объекттин өзүнүн газовый котел коюлат. Турецкий оборудование, значит, 4 мегаваттан. Ушу бир айдын ичинде полный котелдор монтаж болуп бүтөт. Бул комплекстеги алгачкы батирлердин ачкычы жарандарга быйыл тапшырылат. Баса, жарандарды турак жай менен камсыздоо үчүн менин үйүм жаңы программасы иштелип чыккан. Анын алкагында 2030 жылга чейин 40 000 үй бүлөнү үйлүү кылуу көздөлүүдө. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.